Кеттик. Саламатсыңарбы, бактылуу болуңуздар. Гитлер капут деген сире, бактылуу болуңуздар деп атат экен э. Кол чаап коюңуздарчы, келиңиздер, рахмат. Эми эле колдон келишинче аракет кылышты. Эми эң акыркы акебиз сиздерге англис тилинде куттуктайт, эжекебиз кыргызча которуп берет э. Кеттик, мына, баштадык. Жок, башка тилде. Жа, англис тилинде, колдон келишинче, бул конкурс. Кеттик, мына, баштадык. Oh, please, please, down. Sit down, please дейт. Кеттик. Тынч отургула. Кеттик. Good morning, children. Good morning, children дейт, туугандар. Кеттик. Майрамды жакшы өткөргүлө. Good morning, children деген сонда которбосуздар э. Рахмат, дагы бир сөз. Good morning, children. I love you. Жакшы сөз, кеттик. Майрамыңар кут болсун. Мен сени сүйөм. Мен силерди сүйөм деп которду. Кол чаап коюңуздарчы, келиңиздер, рахмат. Англис тили, сөз жок. Эми сиздер кол чаап аныктайсыздар. Калыстыкты как чыгарып, кол чаап баалап бериңиздер, андан ары биз жеңүүчүлөрдү аныктайлы. Биздин биринчи кытай тили жеңди дегендер кол чабалар. Рахмат. Орус тили жеңди дегендер кол чабалар. Немис тили жеңди дегендер кол чабалар. Акырындап англис тилиге кол чабалар. Рахмат. Менимче, баардыгы эле бирдей кол чабалар болуп калды. Ошондуктан дагы бир шарт бар. Экинчи шарты, андан ары оюнду жыйынтыктап, төргө таанышып алып келиштик э. Экинчи шартында айымдар бир куплеттен кыргызча ырдап бересиңер, мырзалар, өзүңүздөрдүн тилиңиздерге которобуз. Оюндун шартын бузмайым жок, колдон келишинче ырдаганга аракет кылалы. Келиштик э? Кандай болбосун, кыргыз тилинде. Кеттик, мына, биринчи команда, кеттик, алдыга чыгалы. Бул айым кыргызча ырдайт, акебиз кытайча которуп берет. Баштадык, кеттик. Күн чыкты, карачы, күндөн биз жаралдык, күн нуру төгүлгөн алтындай балалык. Кол чапканыңыздар, келиңиздер. Эми ушуну акебиз кытай тилинде которуп берет. Кеттик. 万春七山七路查理的七家有七。 Кол чапканыңыздар, рахмат. Кытай тили, сөз жок, сонун котордуңуздар. Эми кеттик, кийинки мырза, айым чыгалы. Эжекебиз кыргызча ырдайт, акебиз орусча которот. Баштадык. Акман гүлү аска золор талаалар, эли биздин жаны менен барабар, сансыз кылым ала тоосун мекендеп, сактап келди биздин ата бабалар. Рахмат, кол чап коюңуздар. Эми ушуну орусча которуп берели. Кеттик экен, колдон келишинче аракет кыла. Кеттик. Лондон, Париж, Вверх. В общем, да? Кол чап коюңуздар, рахмат. Кыргызстандын кийимини, туугандар, Лондон, Париж болуп аталат экен. Рахмат. Эми бул эжекебиз кыргызча ырдайт, бул акебиз немисче которуп берет э. Кеттик, баштадык. Айылыбызда алма гүлдөп турганда, гүлүн таштап өрүп жашылданганда, биз турабыз ак мектептин алдында, кайрылабыз ошол сонун жылдарга. Болду, кол чап коюңуздар, сонун болду. Эми ушуну акебиз немис тилинде которот. Кеттик, баштадык. Гитлер капут, Ханди хоу. Гитлер капут. Кол чап коюңуздарчы. Рахмат, эжеке, баарыңыз туралы. Менимче, Гитлер капут деген мектеп аяктады дегендей болуп турбуз э. Рахмат, тамаша. Кийинки, акыркы пара, оюндун шартын жыйынтыктаочу. Эжекебиз кыргызча ырдайт, баштадык. Акебиз англис тилинде которот. Кичине эмесмин, гүлзарга теңештим, гүл багыма гүл менен теңештим. Жакшы, эжеке, жакшы, жакшы. Келиңиз, англис тилинде отуралы. Алетта мойк мойк, алетта мойк. Рахмат, баардыгыңыздар. Эми кол чабар аттайлы, анан биз ушуга азыр көптүр бүгүнкү кечебиздин ээлери болгон деги эле ушул үйдүн ээсинен акчалай сыйлыктар бар. Ушул акчаларды сиздерге тапшырганга уруксат этиңиздер. Келиңиздер, кол чабар менен баалайлы. Биринчи кытай тили жеңди, кол чап коюңуздар. Экинчисин орус тили жеңди, кол чабалар. Үчүнчү немис тилинде кол чабалар. Акырындап англис тили жең дегендерге кол чап коюңуздар. Рахмат. Менин оюмча, бүгүнкү кечеде эң эле татыктуу деп бааланган биздин кытай тили болду окшойт. Кол чап коюңуздар. Рахмат. Биз бир гана место го акча беребиз, сыйлык беребиз. Кармайлы, бул акчалар сиздерге, калганыңызга рахмат деген акча. Орун алабыз керексе. Баары баарыңыздар кайрадан биз бийге чакырабыз. Анаңды ат арбай, абдан тентек жан элем, жазбай эсеп чыгарбай. Рахмат. Жада жүрүчү. Эжекелерибизден сөз. Урматтуу жана сүйүктүү окуучуларыбыз, бүгүнкү силердин 10 жылдык юбилейиңер менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Силерге кааларыбыз турмуш жолунда ийгиликтер, чын ден соолук. Ушинтип дайыма катарыңар бузулбай, 20 жылдык, 30 жылдык, 40 жылдык деп чогулуп жүргүлө. Баардыгыбыз кайсы тилде сабак берсек, ошол тилде куттуктап коелу. Чтоб ваша жизнь текла рекою среди цветущих берегов, чтоб вас всегда сопровождала надежда, вера и любовь. Dear my good peoples, welcome to our house Tugol and welcome to our school Borbay Kulbayev. I wish you health, happiness and big, big success in your work. Урматтуу менин окуучуларым, Түгөлбектин үйүнө кош келипсиңер. Ошондой эле биздин Бөрүбай Кулбаев мектебине дагы кош келипсиңер. Бүгүнкү майрамыңар куттуу болсун. Силерге ийгилик, үй бүлөңөргө чоң чоң бакыт каалаймын. Ошондой эле дагы бүгүн мен силерди көрүп абдан толкунданып турам. Себеби мен да ушундай жаш болуп калсам деп өзүмдү силердин ордуңарга койгум келип атат, бирок убакыт деген убакыт андай болбойт экен. Ылайым дайыма ушундан кийин дагы ушинтип бирге чогулуп жүргүлө. Мындан 20 жылдан кийин толук келгиле. Бүгүн азыраак көрүп атам силерди, үч класс экенсиңер, А, Б, В болуп. Мына араңарда азыр фамилияңарды эстеп көрөйүнчү мен, кимдин фамилиясы эсимде калыптыр экен? Уруксат бересиңерби? Кол көтөрүң. Азыр ушу азыр өзүмө неме кылып көрөйүнчү. Назаровдон баштайын, менин окуучум. Назаров, кол көтөрө бересиңер кимдин фамилиясы чыкса. Эрмаматова, Темиргазинин фамилиясыны, Рыскулова, Хажымуратова, Зулпукаровпу, Алиев, Камбур Пирмаматов, Тешебаев. Мына неменин фамилиясы ким? Айтпай туруңуз, айтпай туруңуз, эжеке, эжеке, айтпай туруңуз. Кызы азыр төртүнчү класста окуйт да, ошол кызды көргөндө эле апасын эстей берем. Аты Гүлзаданын фамилиясын эч эстей албай атам. Тагаева деп атышат. Айтпай туруң. Ошондой эле Жээнбек агайдын кыздары, анан Каримованы эстеп атам. Исраилов деген барбы? Жок. Барбы Исраилов? Ошолорду эстедим да бүгүн. Ушул көбүрөөк мектепте сүйлөгөндөрдү эсимде калат экен дагы, анан жайбаракат жүргөндөр эсимде калбайт экен. Мына Нурланбек эстедим, Назаров. Ошо ылайым бүгүнкү майрамыңар куттуу болсун. Кандай бүгүн кандай жаркып турсаңар, эртеңки күндө да ошондой өткөргүлө. Кымбаттуу жана урматтуу менин окуучуларым, менин алтындай болгон балдарым, кыздарым, мен силерди чындыгында ушул Кулбаев мектебине биринчи жолу келгенде силер бешинчи класста мотурайган балдар элеңер да. Мен силерди аз да болсо окуттум, класс жетекчи болуп 2 жыл окуттум окшойт. Ошол күндөр дагы эле эсимден чыкпайт да. Азыр деле көзүмө боюңар өскөнү менен көзүмө ошондой эле кичинекей көрүнүп атасыңар да. Баардыгы мына Чыңгыз кайным, ушунун атын айта албай эле кыйнала берип атам, азыр дагы кыйналам, бирок сыйлайм. Ким ыйлаган, эжеке? Эми жаштыкта андайлар болот. Кымбаттуу менин балдарым, кыздарым, ушул 10 жылдык юбилейиңер кут болсун. Ылайым ушул турмуш жолуңарда силерге бир гана бакыт каалайм, ийгилик каалайм. Бар болгула, аман болгула, үй бүлөңөр менен, бала чакаңар менен, ата энеңер менен, ушу эли журтуңар менен сыймыктанып, даңктанып жүрө бергиле. Жакшы жер, жакшы эл өзүнүн уулу менен, кыздары менен сыймыктанат экен. Жакшы жер өзүнүн кени менен сыймыктанат экен да. Биз Чабай эли, Чабайдын мугалимдери ар дайым силер кайсы жерде болбогула, эмне иш кылбагыла, Биз ар дайым силер менен сыймыктанабыз. Рахмат силерге, балдарым жана кыздарым, ушунча. Чоң рахмат, спасибо, thank you very much. Каалоо тилектериңиздер кабыл болсун, ар дайым бар болуңуздар. Эми, урматтуу жаштар, урматтуу 10 жылдык юбилейдин ээлери, ушул эжегелерибизди кошо баарыңыздарды бийге чакыралы. Кайрадан музыка сиздер үчүн болсун. Келиңиздер, майрамды майрамдай уланталы, музыка жаңырат. Менің қорғайым, сол күзден қорғайым. Саған берген сертімді оңбайым. Сенсің менің қорғайым, жүрегімді торлайым. Ыстығыңа жылып шыда, суығыңа тоңбайым. Ыстығыңа жылып шыда, суығыңа тоңбайым. Сенсің менің қорғайым, сені ғана ойлайым. Еркелетіп өзіңді, бақытыңды бойлайым. Менің нәзік торғайым, арманымды болжайым. Дидарыңа ақ жарқын қуаныш боп орнайын. Дидарыңа ақ жарқын қуаныш боп орнайын. Сенсің менің сүйгенім, арман өмір гүлдерім. Қуантады жүректі сенің күліп жүргенің. Бәрін сыйға тартар ем үлгі менен гүлдерім. Өтсе де өзіңмен күндерім мен түндерім. Ұшып келші бағыма, сен маған қарай талпында. Ұшып келші бағыма, сен маған қарай талпында. Менің нәзік жүрегім болды саған шын ғашық. Махаббаттың бекеті саған тұр ғашық. Қол ұстасып екеуміз, ай, кетейікші қырдасып. Қол ұстасып екеуміз, ай, кетейікші қырдасып. Бірге болсақ екеуміз, шын бақытқа жетерміз. Махаббатқа шын сенсек, бақытты болып кетерміз. Тәтті менің шекер қыз, қол ұстасып өтерміз. Біз бақытты аңсаған ғашық жандар екеуміз. Біз бақытты аңсаған ғашық жандар екеуміз. Бірге болсақ екеуміз, шын бақытқа жетерміз. Махаббатқа шын сенсек, бақытты болып кетерміз. Тәтті, біз бақытты аңсаған ғашық жандар екеуміз. 6:30 болып кетті сағат. Күте беріп ауырып кетті аяғым. Қайнекем екен үйіне келді де, өзім іздеп барамын. 6:30 болып кетті сағат. Күте беріп ауырып кетті аяғым. Қайда екенін білмейді екен үйіне келді де, өзім іздеп барамын. Еркектер айна, сен менде, сен менде бекленде айна. Жигиттер хатла менин көрейін. Ал берине, ур берине, келбейсе айна. Azar azar kader bize mi yazar? Böyle gelmiş, böyle gülmez o kadar. Beni aşka düşman etme. Yok yok, canım desin sozama. Azar azar kader bize mi yazar? Үйдүн ээлеринен жакшы бир тилектер болсун. Келиңиздер анда, сөз сиздерде. Кош келипсиздер, меймандар, азиз балдарым. 10 жылдыгыңар менен куттуктаймын. Жана ийгиликтерге жете бергиле, дайым максатыңа жете бергиле. Кымбаттуу аяш балдарым, аяш кыздарым, эжекелери, куш кепсиңер. 10 жылдык майрамыңар кут болсун. Бар болгула, бай болгула, бактылуу болгула. Кымбаттуу балдар, кыздар, көңүлдүү кечиңер менен, бүгүнкү жашоодо эң бир эсте кала турган күн, 10 жылдык юбилейиңер менен куттуктаймын. Ошону менен мен бүгүн укама өзгөчө түгөлгө каалоом ден соолук, өмүрүң узун болсун элем, асманың ачык болсун, көңүлүң куунак, жашоодо жакшылык күндөр көп болсун элем. Дагы ушул жашоодо аман эсен түгөл бол, ишиңе дайыма ийгилик каалаймын, майрамдык маанай каалайм баардыгыңарга, майрамыңар менен. Айтың, тезирээк үйлөнсүн. Рахмат, айтылган тилектер кабыл болсун. Келиңиз, мына досубуздан дагы куттуктоо. Бактылуу болуңуздар. Той болуп атат. Кол чаап коюңуздарчы. Келиңиз, ушул кечтеги балабыздын дагы айтылган тилектери кабыл болсун. Ата энелер, сиздерге дагы рахмат. Эми бир аз эс алып туруңуздар, андан ары чогуу сиздердин урматыңыздарга сөзсүз биз музыка беребиз. Ага чейин дагы бир жакшы каалоо тилекти бул жердеги Түгөлбай жана ушундай эле Жаркынай кызыбыздан угалы. Кол чаап. Кымбаттуу менин алтындай болгон классташтарым жана эжекелер, бизди ушул даражага жеткизген биздин сүйүктүү эжекелерибиз, куш келипсиздер биздин 10 жылдык юбилейге. Сиздерге кааларым чын ден соолук, узун өмүр. Биринчиден ден соолук. Ден соолук болсо, калган нерсени түзүп алабыз деген үмүттөмүн. И баардыгыңа бакыт, байлык, ден соолук. И ушул чабай эли сыймыктанган жаштардан болгула ушул. Кымбаттуу классташтарым, куш келипсиңер. 10 жылдык майрамыңар баарыңарга кут болсун. Ошондой эле ата энелерибиз, мугалимдер, эжекелер, сиздерге чоң рахмат. Бактылуу болуңуздар, бай болуңуздар, аман болуңуздар, өмүрүңүздөр узун болсун. Баардыгыбыз майрамыңар менен, балдар жана кыздар, классташтар. Чоң рахмат. Айтылган тилегиңиздер Жараткан өзү кабыл кылмасын дейли. Силерге дагы ийгиликтер болсун. Келиңиздер, катар толуктап туралы. Анда эмесе, урматтуу жаштар, урматтуу эжекелер, урматтуу коноктор, биз ушул тапта дагы бир кыскача конкурска кезек беребиз. Анан ары кайрадан бийге чакырабыз сиздерди. Биз конкурска бул жердеги татынакай эжекелерибизди чакырбайлыбы? Кол чаап койбойсуздарбы эжекелерибиздин урматына? Келиңиздер, үчөөбүз тең келип берели. Суранайчы, үчөөбүз тең келип берели. Сиздерге кошо окуучуларыңыздардан үч мырза келели. Жүрөгүндө жалыны бар мырзалардан үчөөбүз келиңиздер, бир конкурс ойнойлу. Жана келиңиздер, бир эжеке, бир мырза болуп туруңуздар. Аракет кыласыз, бул жайга өтүп алыңыз. Келиңиз, эй, рахмат. Оюнубуздун шарты жөп жөнөкөй, эч кандай кыйынчылык жок. Болгону бир аз бала кезибизге кайтабыз, кичинекей мезгилдерибизге. Кеттик анда, баштадык. Биринчи шарты болгону 10го чейин санайбыз: бирди орусча, экини кыргызча кылып аралаштырып. Келиштик? Эгерде адашкандарды биз оюндан четтетебиз. Оюнубуздун аягында сонун бир белектерге ээ болосуздар. Түшүндүк э? Кеттик анда, баштадык. Бирди орусча мен эле кармайм, экини кыргызча аралаштырып, 10го чейин санап кетели. Келиштик э? Баштадык анда. Бир кол чаап койбойсуздарбы аз? Эжеке, бирди один э, ушундай болсун. Кеттик, баштан айталы. Один. Один. Эки. Жакшы. Три. И төрт, төрт. Пять. Пять. Алты. Алты. Ушундай болсо, түшүндүңүздөр э оюндун шартын? Эми тез тез тезинен айтканга аракет кылыңыздар. Баштадык. Бирден, эжеке, кеттик. Один. Эки. Три. Төрт. Пять. Шесть. Бир жолу кечиримдүү болсунчу, а? Бир кол чаап коелучу досуңуздардын бүгүн майрамы. Адашпаганга аракет кылыңыздар. Кеттик анда, баштадык. Один. Эки. Три. Төрт. Пять. Алты. Семь. Ой, жети, сегиз. Кеттик. Девять. 10. И 11. Эже, бирден кайрадан, бирден кайрадан. Түшүндүк э? Бат баттан эми мен ар жерден беришим мүмкүн, ошондуктан адашпаганга аракет кылалы. Кеттик. Один. Эки. Үч. Төрт. Өзүңүз төрт. Бара бериңиз. Кол чаап коелучу, келиңиздер. Бул жигиттин урматына. Жакын туруңуздар, жакыныраак. Кеттик анда, улантабыз. Бирди орусча. Один. Эки. Три. Төрт. Пять. Шесть. Дагы бир кечиримдүү болсунчу, кол чаап коюңуздарчы, келиңиздер ошол достордон. Рахмат. Дагы бирөөбүздү оюндан четтеткенге аракет кылабыз, жакшылап аракет кылыңыздар. Эми мындай, бир аз татаалдаштырабыз. Эми үчкө чейин эле санайбыз. Кийинки шарт боюнча үчкө чейин эле. Бирди орусча эмес эле, кыргызча эле, баарын кыргызча кылабыз. Бир, эки, үч. Адашпайбыз, кайрадан баштан аракет кылыңыздар. Бир, эки, үч, бир, эки, үч эле болуш керек. Түшүндүк э? Кеттик анда. Бир. Эки. Үч. Бир. Два. Бир, эки, үч деле кайрадан кайталай беришибиз керек. Түшүндүк э? Баштадык. Бир. Эки. Үч. Бир. Эки. Үч. Заматсыздар, ушуну эле тез тезден кайталаганга аракет кылалы. Кеттик. Бир. Эки. Үч. Бир. Эки. Үч. Бир. Эки. Үч. Бир. Эки. Үч. Заматсыздар, буну жаттатып койдум, ошондуктан эми мындай, бир, эки, үчтүн ордуна деген звук кошушубуз керек. Түшүндүк э? Бир, эки, болду, башка нерсе жок. Келиштик э? Баштадык. Бир. Эки. Кеттик. Бир. Эки. Бир. Эки. Кеттик, улантабыз тез тезден. Бир. Эки. Бир. Эки. Бир. Эки. Рахмат, урматтуу достор, урматтуу эжекелер, оюндун шартын сонун аткардыңыздар. Эми эң акыркы шарты, эң акыркы шартында мындай колумда буквалар бар, ушул буквалардан бирин тандап алсаңыздар, жакшы болот. Акыркы шартыбыз, ушуну менен оюнду жыйынтыктайбыз. Келиңиздер да. Бирден буква. Эми ушул букваларды, рахмат музыкага, мындай элге көрсөтүп туралы, баарыбыз көрсөтүп туралы, жакшынакай, жакшы буквалар болду. Тетир эмес, сонун эле П деген тамга. Жок, бул тетир карап алыптыр. Кол чап калалы ушул акелерибиздин урматына. Оюндун шарты мындай. Азыр мен силерге суроо берем. Сиздер суроого ушул колуңуздарда турган тамгалар менен мага жооп беришиңиздер керек. Көлкөмүштүү кылып, мүмкүн болушунча. Анан аягында жеңүүчүгө кыргыздын 200 доллар акчасын беребиз. Жакшылап аракет кылыңыздар, аракетке берекет дейт. Кеттик анда, баштадык. Биринчи суроо: кандайсыз? Шаардыкмын. Ой, эже. Жакшы, кандайсыз? Айдай. Айдай, кандайсыз? Жакшы. Жакшы. Кандайсыз? Патриотка. Патриотка. Кол чап коелу, келиңиз. Эжеке, сонун жооп. Кандайсыз? Бактылуу. Бактылуу. Рахмат. Биринчи суроо болду. Эми экинчи суроо. Каяктан бүгүнкү кечеге келдиңиздер? Каяктан келдиңиз? Шаардан. Шаардан, каяктан? Алайдан. О, эже. Каяктан? Югославия. О, каяктан? Бишкектен. Бишкектен. Ой, эже, сразу п кылдыңыз. Каяктан? Баткенден. Баткенден келди. Кол чап койсоңуздар болот, рахмат. Эми кийинки суроо сүйүү жөнүндө болот. Сиздердин сүйгөнүңүздөрдүн аты ким? Кеттик. Мындан айтыш керек. О, шыдан, кеттик. Шустрый. Шакарап. Шакарап. Биринчи сүйгөнүңүздү айтып бердиңиз ошо да. Шакарап. Сүйгөнүңүздүн аты ким? Алтындай болгон абасы. Абасы. Аты ким? Юрий Гагарин, космонавт. Кол чап койсоңуздар болот, жакшы. Аты ким? Папасы. Папасы. Аты ким? Классташым Бегимай. Рахмат. Сүйүү жөнүндө сүйгөнүңүздөрдү айтып бердиңиздер. Эми суроо. Сүйгөнүңүздөрдү кантип эркелетесиздер деген суроо.